Ала качууга болгон көз карашыңыз кандай? Ала качуу бул салтпы? Эми ала качуу, илгери алып качып эле, бактылуу болуп эле жашаганбыз. Сүйлөшпөй этпей эле, ошо ата энелерибиз тандаган, биз ошо менен эле бактылуу болуп жашап атабыз. Эми Жакыныраак мына турсаң, азыркы Аниса. жаштар өтө эле жеңил ойлолук кылып атышат. Эмне деп айтсам, эми мындай бири бирине туура түшүнсө, ала качуу деле жакшы. Кээ бир уялчаак балдар бар, уялчаак кыздар бар, жигиттер менен сүйлөшө албаган кыздар бар, жигиттер да кыздар менен сүйлөшө албагандар бар, үйлөнө албай жүргөндөр ошончо, күйөөгө тие албай жүргөндөр ошончо. Эми мисалга тыюуга мен мындай көз карашым эме да, болбойт. Туура түшүнүп эле алып качып деле жашай берсе, ата энесинин алдына барып сүйлөшүп эле жашай берсе болот. Менимче, ала качуу, үйлөнбөй жүргөн балдар да ошончо. Эмне пикириңизге ыраазычылык билдиребиз.